Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим, амансыздарбы? Орозо айыңыздар менен куттуктаймын. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун, максат тилегиңиздерге жетип, жаркын жашоо каалайм сиздерге. Мына мен Жалал Абад шаарынын тургуну Асаналиева Айпөл Садышевна. Бүгүнкү актуалдуу маселе Сыймык Жапекеевдин көтөрүп чыккан бул маселесине мен кайдыгер карагым келген жок. Албетте, бул маселени Сыймык көтөрбөсө деле, жылдардын бир жылдарында, айлардын бир айларында көтөрүлө турган маселе болчу. Ооба, коррупция деген бул жемкорлордун, чиновниктердин ошол эбегейсиз суммадагы акчаларды, башкаларды жеп турганы, бул аянычтуу маселе. Карапайым калкты ким ойлойт? Бул боюнча биздин президентибиз Сооронбай Шарипович президент болоордун алдында дебатка чыкканда айтты эле: «Мен эгер президент болуп калсам, ишти эң алгач коррупцияны бууп баштаймын, коррупцияга жол бербеймин», — деп айтты эле. Эми мынакей ошол коррупционерлердин уюгу кайда жатат? Алар кимдер, кайсы атактуу адамдар? Баарын бирден санап берип, ушул нерсенин бетин ачып, аябай ачык айкын фактыны жаратып берген чакта дагы ушу бийлик тарабынан тиешелүү адамдардын мындай көңүл бурбаганы, кайдыгер карагандагысы, бул актуалдуу маселени мындай көңүл кош кылып койгондогусу, албетте, өкүндүрбөй койбойт да. Азыр барына бар заман, жогуна тар заман дейт. Эми эмне дейбиз, качанкыга чейин оозу кыйшык болсо дагы байдын өңү сүйлөсүн болот? Убакыт жетти. Эзилген элибиз ушу бир сындырым нанга жетпей, куураган турмушта канча жылдан бери эзилип келатат. Ал мына менин өзүмдүн балдарым ушул жерден баары жогорку билимдүү, тең иш жоктугунан, ишке алынбастыгынан баары тең чет мамлекетте жүрүшөт, неберелерим да, балдарым дагы. Бул эмне дегенден болот? Бул ошол биринчи акча маселеси чечилип атат. Акча маселеси болсо, ошон үчүн айтып атпаймынбы, оозу кыйшык болсо да байдын уулу сүйлөсүн деп. Бул чоң казаттын көтөрүп чыккан бул чоң маселесин бүткүл кыргыз элим беш колдоп, колдоп атышат. Эс тарткан баладан баштап чоң эне, чоң атабызга чейин аябай сүйүнүп атышат. Себеби бул ушул маселе көтөрүлүш керек болчу. Эмнеге? Мисалы үчүн, ушул маселени мына иштейм деген кыргыздын жигиттери, Жогорку Кеңеште, парламентте отурган эр азаматтар деп коебуз мисалы, ошолордун мына чындык үчүн, акыйкат үчүн, элдин жыргал турмушу үчүн депутат болуп шайланышкан. Ошо жерлерге барып, элдерди ынандырып: «Ой, биз силерди мынандай жашоону куруп беребиз, эми мынандай кылып кыйынчылыктардан сууруп чыгабыз, мына жетишпегендиктердин баарын оңдойбуз, сонун турмушту куруп беребиз», — деп барышат дагы, баргандан кийин унутулат, унутулат. Мен ошол жерден 120 депутат дебейин, бир 110 депутат, он чактысын эле билем иштеген. Ошол жерден азыр өздөрүнүн бизнес чөйрөсүнө ылайыктап токтомдорду токуп, буйруктарды чыгарып алып отургандары, бул жан күйдүрүп атпайбы. Бул нерсени карапайым калк баары тең билип калды, баары билип калды. Бул деген уят нерсе. А мынакей, эгерде парламент мынакей ушул чоң казаттын көтөргөн маселесин: «Эй, ушундай туура айтып атат, биз мына акыйкат үчүн, эл үчүн, элдин жыргалдуу турмушу үчүн ушуларга кызмат кылалы деп элге сөз берип, ант берип келгенбиз. А могу жерде эмне отурабыз? Ай, ушу чоң казатты колдоп коелу, бул жерде азаматтар туура айтып атат», — деп туруп, бирөө жарымыңар бир чоң казаттын ч деген тамгасын козгоп койбойсуңар. Кайсы бетиңер менен отурасыңар ошол жерде? Албетте, баарыңардын көчүңөр кош да. Эмне үчүн колдобойсуңар? Эми кечирип койгула мен эмоцияга берилип кеткеним үчүн. Себеби ошол жерде бир топ болуп отурасыңар. А иштеген, элим журтум деген, ушу элге жакшылык алып келем деген балдарды, ачык айткан балдарды басып жыгылып, камап салмай, сабап салмай же башка кылмай. А эмне үчүн ошол жерде ошончо 120 депутат отурасыңар, Садыр Жапаровду колдоп койбойсуңар? Эмне үчүн ушу Садыр Жапаровду, бир Садыр Жапаровду ошончо жылдан бери чыгарып албайсыңар, бул боюнча маселе көтөрбөйсүңөр? Ошон үчүн айтам да, баарыңардын көчүңөр кууш деп. Мынакей, эл эми ишенеби силерге, ишенеби? Шайлоо дегенде мына баарынын көңүлү айланып атат. Койчу ошо шайлооңду деп. Баягы акчага сатылбагыла, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргыз элим. Акча берип койсо, ошол сенин бир жумалык же 10 күндүк эле сен жашооңо жетет. А мынагу жылдап, кылымдап неберелерге, чеберелерге, биздин наракка кеткен муундар үчүн жакшы жашоону алып келиш үчүн мына сиз чоң казатты колдогула. Ушу чоң казат ошон үчүн аттанып чыгып атат. Чоң казатта жөнөкөй адамдар отурган жок. Ал жерде жүрөгүндө жалы бар, өтө жогорку деңгээлдеги сабаттуу жигиттер отурат. Дебатка чыкса да, кыйшайган мыйшайгандар чыгып алганда адамдын күлкүсүн келтирет. А мисалы, жанагы Акеров Табылды деген мырза, сенин сүйлөгөн сөзүң, мисалы, жеке менчиктерге мыйзам чегинде тийишпеш керек, аларга туура эмес болуп калат дегендей мындай. А жеке менчикти миллиондоп, канча деген объектилердин баарын басып алып, канча деген жерлердин баарын сатып алып, эмне деген завод фабрикалардын баарын талкалап, башка кылып, ошондой кылып алганга биз эмне, тийишпешибиз керекпи? Анда ошо шорубузду катып отура бериш керекпи, кыргыз эли? Ошон үчүн сиз дагы ар бир сөзүңүзгө жооп бериңиз. Ар бир сөзүңүзгө ушу артында бул эмне деп койдум, ошону ойлонуп туруп сүйлөңүз. Эгерде мен чыныгы, мен кыргыз эли үчүн күйөм деген адис болсоңуз, уят болот. Анча мынча билип атам, арада Жумалиевдин айтып атышат жана пикирлери окулуп атат. Ошонун акчасын алган, ошонун тиги тукурган сөздөрү менен келип атышат, сүйлөп атат деп. Алар күнүмдүк. Качан болсо ак ийилет сынбайт деген сөз бар. Ак ийилет сынбайт качан болсо. Бирок бул чоң казат деген нерсе, чоң казат кечээ эле пайда боло калган жок, бул илгертен бери бар ушул нерсе. Ушунда мынакей 20-жыл муну Садыр Жапаров көз ачыктай айткан экен: 20-жыл эл үчүн ушунчалык кыйын жыл болот, ушунчалык баягы, ну, белгилүү жыл болот деген экен да. Мынакей, ушуну менен белгилүү болуп атпайбы. Эми ошо парламентте отурган Турабалдиева Эльмира деген айымга мен ушунчалык ыраазымын. Элдин баары ыраазы. Ошол жерде отурган ошо жүз канча депутат ошо бир айымга тең келе албайсыңар. Аял болсо дагы көк жал аял экен, аял болсо дагы. Ошонун да сүйлөгөндөрүн көрө албай, ар түрдүү сөздөрдү чыгарып атышат. Ошондой эле мына бүгүнкү күндө мен эмне деймин, ачык эле айтамын, дайыма акыйкат деп сүйлөп келемин. Мына ушу 65ке чыгып калдым мен. 65 жылдан бери мамлекеттик кызматкерде иштеп келгенмин. Ушуга чейин мен 1 метр чек ала албадым, мен 1 метр чек ала албадым. Болгону ушу ошончо үч балам, тогуз неберем менен ошо мен үйдө, үч комнат, жанагы көп кабаттуу үйдө турамын мен. Ал бул эмне дегендикке жатат? Баягы жутунуп жеймин, ичем деп жулкунгандардын заманы экен да. А мен баягы активист болуп ишимди кылайын, кудай буйруган күндөрү, кайсы бир жакшы буйруган күндөрү мен болормун, алармын, уяты жоктор берер, болбосо бир бизге дагы, биздин көчөгө дагы бир майрам келер деген максат менен жүрө берсем, жок, андан беш бетер байыгандар байып чирип, байкуштар уже байкуш болуп, жондору жооруп бүттү. Мисалы, бүгүнкү бийликтегилерге, мисалы, мен ачык эле айткым келет: сабатсыз кадрлар, эң биринчи кадрлардан башташ керек. Сабатсыз кадрлар иштешет. Ошолор эмнени чечет? Б десе, Т деп отурушат. Мисалы, ошолордун айынан мына ушундай биздин мамлекетте, биздин мына жашообузда башка чет мамлекеттерге шылдың болуп жашап келебиз. Эч качан аркага жол жок. Урматтуу кыргыз элим, Чоң Казатты колдогула, Чоң Казатка кошулгула. Мунун арты жамандык болбойт, кудай буюрса. Бул жакшы, баары жакшы. Эми ушул маселени көтөрүп чыккан Сыймык Жапкеевке дагы көрө албастык менен ага иш козгомой, башка кайсы бетиңер менен иш козгойбуз деп атасыңар? Эмне кылганына жана өзүңөрдүн эмне кылып койгонуңарга? Бул Жапыкеевдин оозунан эмне иш козгогудай жаман иш кылдыбы же болбосо элге туура эмес агитация кылдыбы, үгүттөө жүргүздүбү, революцияга чыккыла, талкалагыла, бузгула, башка кылгыла, сындыргыла дедиби? Тескерисинче, тийбегиле. Ошол жерде арендага отурушат, ошолор карапайым элдер. Ошон үчүн башка биримдикти, ынтымакта, жакшылыкта чечели бул маселени деп безилдеп отурушат, безилдеп отурат. Мисалы үчүн, ал, мисалы, Сыймык Жапыкеевдин ар бир сөзүнүн артында мааниси бар сүйлөп атат да. А мунун бир тал чачына тең келбеген акмактар ар нерсени сүйлөйт. Мейли, кудай бар, кудай бар. Ал эми бүгүн бул маселеге мынакей Сыймык көтөрүп берди, даярдап берди, чайнап берди. Чайнап берген ашты жута албай отурбай биригели, урматтуу кыргыз элим, урматтуу жаштар, урматтуу патриоттор. Мен ошого чакырар элем. Бул болгону бул нече миллиарддаган коррупционерлердин алдын буу, ошо ичкен жегендеринин баарын тең ошо элге өткөрүп берүү. Бул жаман иш болуп аткан жери жок. Ошон үчүн бул мындай нерсени, урматтуу Сооронбай Шарипович, биздин президентибиз, бул нерсени туура кабыл алыш керек. Мындай нерсени туура кабыл алып, ошо Сыймыкка окшогон, Садырга окшогон патриотторду тегерегине алып, ушул өлкөбүздө болуп жаткан кылмыштуулуктун алдын алып, ушул экономикабызга терс таасирин тийгизип аткан жемкорлорду, касамкорлордун алдын бууш керек. Мына сиз качан гана ушундай Сыймыкка окшогон, Садырга окшогон, мынакей жакшынакай андан башка да жигиттерибиз бар, ошолорго окшогон жигиттердин сөзүн кичине кабыл алып, ошолорду тыңдап иштесеңиз, сизге да жеңил болот. Мына парламентте Ырыскелди Момбеков деген азамат жигит бар, Жанар Акаев деген азамат жигит бар, дагы бар, дагы беш алтоо. Мисалы үчүн, ошолор сүйлөйт, сүйлөйт, макул, ошондой бололу деп туруп колдоп, жанагы парламент жапа тырмак көтөрүлдүңөрбү? Бири бириңерге чукулашып эле, анан ыкшыйып отурасыңар уйкуңар келип. Анан качан бир мыйзам чыгаруу убагында жанталашып, өзүңөрдүн бизнес чөйрөңөргө ылайыктап чыгарганга жанталашасыңар да, ошону колдоп коюп отурасыңар. Биз кошулбайбыз мындай нерсеге. Эми буюрса, элдин турмушун жыргалчылыгы үчүн биз Чоң Казатты колдоп келебиз. Бул биздин кыргыз элибизде көп эле мындай кыйынчылыктар болуп келет, болуп атат. Элдин коопсуздугун колдобогондон кийин ал бийликтин эмне кереги бар? Байкуштар Россияда темселеп жүрүштү канчалар, бүгүнкү күнгө чейин деле жүрөт. Кокуй ала тарман күн менен эптеп бирден экиден, бирден экиден ташып келип атышат. Баткендеги чек ара маселеси, байкуштар тажиктерди тебелетип тепсетпей эле, бул жакшы идея көтөргөн ким болсо дагы, жолун бир жумага бууп салыш керек деп. Мен жөнөкөй эле жаранмын, бул кыйын болуп сүйлөп атат дебегиле. Могу көкүрөктө болгон нерсени, бул жакшы идеяларды колдоп сүйлөп атам мен. Бир жумага жолду бууп койсо, чынында бул маселени ким көтөрсө да туура көтөргөн, айланайын үрлөйүн деп жетип келет да. Себеби ошол бензин, ошол жердеги фуралардын баары, кетип келип аткандардын баары ошол чоңдордуку, бийликтегилердики, чиновниктердики, парламентте отургандардыкы. Ошон үчүн эчтеке кыла албай отурушат. А эмнеси бар экен, барып туруп «Токтот, могу жерде өтпөйт бир машина» деп койгондун аркасында. Сахнанын аркасында, көшөгөнүн аркасында но деген маселе бар да. Ошону кантип ишенет анан бийликке, кантип ишенет эл? Эл эзилип бүттү да. Кимдир бирөөлөрдүн кызыкчылыгы үчүн качанга чейин эл кызмат кылып келет? Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, мен дагы бир жолу айтамын: ушу Чоң Казатка кошулалы, Чоң Казатты колдойлу. Чоң Казаттын эр жүрөк азаматтарын дайым колдоп, ошолордун ар бир сөзү маанилүү, ошо биз үчүн, эл үчүн сүйлөп атышат ошолор. Сыймыкты иш козгойлу, башка кылалы. Сыймыктын бир тал чачына бирөөнүн колу тийсе, мышыгынын бутуна таш тийсе, анда иш чатак. Ошондой кылбаш керек. Баса калып эле камап салып, албаса сөгүндү деп жана Даниэль деген ажийиппи жаш баланы, ошо байкус сөгүнөбү, башка кылабы, эмне кылабы, элге жардам берип чуркап жүрөт. Ошо сөгүндү эле деп туруп, алып барып туруп тебелеп, тепсеп, камап салдыңар. Ким ошентет атабы? Парламентте отурганыңар, бирөөңөр КамАЗ менен барып ошентип неге таратып көргүлөчү. Абылгазиевиңер деле сөгүнүп отурбайбы, а эмнеге камабайсыңар анда? Мынакей, кептин баары тең. Эмне болсо дагы, оозу кыйшык болсо дагы, байдын уулу сүйлөсүн болот деп. Муну токтотуш керек мындай нерсени. Эми токтото турган дагы учур келди. Чоң Казатка кошулгула, колдогула, урматтуу мекендештер.